Ушул жолго рахмат айталыбы? Жок, братан, мындай Жумушуга караганда более менее. Айырмасы жокпу? Айырмасы жок. Байке, элдин кайрылган себеби, бул жигит бул жерде знак окпошон болмок, арыракчы знак жок, өтө албай помех создавать. Фишкаларыбыз бар да, фишкаларыбыз. Фишка да жок. Жок болчу деп. Мына. Байке, өтө Менде камера, фиксация бар, менде видео. Алдыңарга могу жетелешип алып, машинаңды тозгон жокпуз да, туурабы? Болду. Көрүнгөн жактан өтө бердим, жолдор турат го. Жок, фишка тиги сделка этип калган. Эмне, ана менин жолумду тосуп алган. Эй, Фишкалар бар, атайын эметтик. Жок, биз өйдө карай келатам, менде фиксация бар. Өйдө карай келатсам, жолдун ортосунда турат. Мен ары солго бурулмакмын. Жолдун ортосунда турасың, солго бурулмакмын. Монда пешеход турат. Көрдүңүзбү, мына монда пешеход. Пешеходдон арыраак турат. Мен өтүп кетейин десем, биякта жолго айттым, 15 метр. Эме коюп койгон. Шууда салып кетип. Эй, эки жана эки водительге протокол түзүп берип коелу. Мына могу тракторге, мына машинага. Нарушение. Беш деп кол коюп берем. А мага баары бир, ал калганын өзүңөр сүйлөшүп аласың. Формаларыбыз турат. Мына мастердин формасы жок, мына. Мастер эмне дедиңизби? Биз жылып келатабыз. Жолдун ортосунда жүрөт. Коебуз, могу жарым машина тоңсо, мына жооп берет могу. Жооп берейин, жооп берейин. Мен колуңарды армап элем. Дорожныйда чагыла, дорожный знак эмне койгон жок? Ошол себептен болду. Дорожный ким? Беребиз. Дорожный ким? Бала келип алып, жумушту. А эмне коюп берген жок сонда знак? Биякта иштеп атканын көрүп атасыз. Мен жана өтүп баратсам, жолду тосуп алыптыр лента менен. Ошол атайын болгон, бутчук болгондо. Жок, ошо. Анда Жок. суюгураак жерде Жок. суюгураак жерде эметпейбиз. А мына бутчутты Жок. лента тарта коебуз. Могул жерде мен жана өтүп баратканда лента турган, туурабы? Ооба. Эми лента тозгонго, жолду жапканга ар жагың ачык. Ар жагында ачык. Бул жерде КАМАЗдар келип пробка болуп турду жана. Ошо анан бутчут жерден ошентип жылып кетебиз. Мына жол жапканда дагы пробка болуп калат, Эмне объездерде. себептен ошо бияка знак берип койгула да, жол оңдолуп атканын билесиз. Ошо фишкалар бар. Өзүңүз түшүнөсүз. Сен өзүң келип сайылбадың, жөн эле тур, мындай түп түз жерден келе сайылып калдың да өзүң. Братан. Өзүң эле сайылып калдың. Мен айтып атпаймынбы, экөөнө протокол түзүп берип койсун, болду, мен кеттим. Ачык алдырбачы эми. Жок, протокол түзүп берсин. Ооба. Мына бияка сөгүп атат жанатан бери. Сөгүнгөн жок, эч ким сөгүнгөн жок. Экөөнө протокол түзүп берип койсун. Ким салык элем ошо. Жок, протокол түзүп берип койсун экөөнү. Өзүнүн эме жилеттери бар. Жарым машина асфальт толсо, мына. Мен сиздин колуңузду армап эле турам. Аякта, мына биякта знак койбогон себептен болуп атат бул. Жилеттер бар, фишкаларыбыз бар. Турдуңар мояк менен маймылга окшоп камераны кармап коюп турдуңар турдуңарбы? Ким маймылга окшоп атыптыр? Жок, сиз турдуңузбу? Турам да, знагың жок болсо, жолду жаап атсаң, турбаганда эмне кылайын? Секирип өтөйүнбү? Мына ошо центрден ошо фишка коюп, лента тартып, жылып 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 кетебиз батпаданчы. Жок, ошо анан коюп койгула да, мен тияка 15 метр өзүңүз эми дорожныйда билесиз эми. Ямышный кылабыз эми, мындай боло элек болчу эми, сабыр Ошо кылып. экөөнө протокол түзүп берип коелу. Сот эми. Экөөнү. Мейли, анда кетем мен. Сабыр кыл эми. Экөөнү түзүп берип койсун, жанатан бери. Мен видеону көрсөңөр, сөгүп атышат. Анан тиги бу Жок, ошо сакалчан канча экен. 10 жылдан бери ямышный эми, мондай биринчи жолу болуп атат да эми булар. Көрдүм, ямышный тигине чаң саң менен, менде азыр видеодо бар, жана отуруп тартып аткан. Бараткан жол пайда кылып атканга ыраазы болбойсуң. Ошо вообще негизи ремонтко не подлежит бияк негизичи, муну алганда анан биз эмне. Не подлежит болсо, жасап эле болот анда, өлүп чөктөн. Яма болбойбу, вообще яма болбойбу. Жок, ошо жасап эле болот анда. Ямыш деген ошо да. Тигине мен сизге анан көрсөтүп берем. Чаңдын үстүнө чаң менен шыпыргы менен мондай аралаштырып, кантип салып аткан менде бар тиги видео. Видеокамерада. Шыпырлап да. Азыр мен көрсөтүп берем, мен айтпайм, менде бар. Сабыр кылыңыз болот. Күндөгүдөй эле болуп калат. Центр бытчыттарда монтип өлө бытчыт болсо, лента тартып, фишка коюп. Пожалуйста. Эмет кетет. Объезд коюп койгула. Ремонт дорога коюп койгула. Анан түштөн кийин жолдун ортосу. Монун баарын деген. Анда мен- сплошной жасап атсак, анда ремонт дорога болот. Биз кетип баратабыз. Жок, эми мен азыр светофор жашыл күйүп турганда мен азыр барып сүзүп алсам, эмне кылат элеңер? Ким сүзүп алат? Мен Сокур сүзүп- киши эле сүзбөсө. Вот именно, мен сокур болуп сүзүп алсам, эмне кыласыңар? Сокур Жолдун киши ортосунда машина турасыңар. Болду эми, Нурбек. Жолдун ортосунда жүрөсүңөр. Эми сабыр Өтө кыл. өтө умный боло берген эмне кереги бар? Ошо мына тозуп тозуп бөлүп бөлүп эле ушинтип атабыз мына 10 жылдан бери. Сабыр кыл эми. Мен айтып атпаймынбы, ошо. Ооба эми. Да, экөөнө протокол түзүп берип койсун, болду. 100% каршымын. Жони. Болду. Документтерин ала келдиңизби, байке? Өтө өтө акылдуу боло берген эмне? Болду эми. Документти эме, протокол түзүп берип койсун тиги. Сабыр кылчы. А то сөккөн үчүн. Дорожник келет, дорожник өзү түзөт. Сабыр кылчы. Дорожник келсин.